Дал ушул Тавиттин жоктугу болуп шайы кетип турган учурда кан тип 3 шартында иммунитетти көтөргөнгө мүмкүнчүлүктөр бар. Иммунитет түшүп кеткенден кийин аны сөзсүз көтөрүү керек. Бул негизгиси эле жанагы жашоонун сергек мүнөзү деп коебуз го. Ошол жашоонун сергек мүнөзүн ооруган эле адам эмес, оорубаган адам дагы пайдаланса, бул иммунитетти качан болсо чыңдап турат. Эң биринчиден бул рационалдуу туура тамактануу дегенибиз. Рационалдуу туура тамактануу. Ырааттуу тамактануу. Бул болсо, мисалы үчүн, биринчиден эле режим бул батпаттан, азастан тамак жеш керек. Экинчиден жер жемиш, жашылчага көбүрөөк маани беришибиз керек, көбүрөөк ошолорду колдонушубуз керек. Бул жерде дагы айта турган нерсе, бул жер жемиште антиоксиданттар деп коебуз. Антиоксиданттар көп болот. Мисалы, бул цитрустарда, бул цитрус, мынакей цитрус, биякта да цитрустар. Цитрусовыйлардын баарысында витамин С. Эң чоң антиоксидант бар да. Мына аларда э. Бул иммунитетти көтөргөнгө ал эмес ооруп калган адамдар, мисалы, лимонду чай ичкенде, лимондон салып, ана жылуу чай ичсе, бул дагы иммунитетти көтөрөт. Ооруп аткан убакта биз суюктукту көп ич деп атпайбызбы? Ошол суюктукту ичкенде сөзсүз түрдө лимон салып ичиш керек. Имбир салып ичиш керек. Чеснокту көп колдонуш керек, сарымсакты. Ушунун баары иммунитетти көтөрө турган антиоксиданттарга бай нерселер да. Калемпир ачуу дегенибиз менен мында дагы антиоксиданттар көп. Ошондуктан муну дагы ар кандай түрдө бышырып, сууга бышырып, тушу кетип, кууруп дегендей пайдаланган нерселердин баардыгына. Бул жерден мен капуста көрбөй атам. Негизи эң жакшы тамак аштын бири бул капуста да. Капуста көп болуш керек. Бул жалаң эле жер жемиштер эмес, дан азыктары дагы бир топ мааниге ээ да. Бурчактын эле ар кандай түрү бар, көп түрү болот. Ошол бурчактын түрлөрүн мааш, мына мааш дагы турат э. Ошолордун баарысын колдонгондо буларда дагы антиоксиданттар бар. Иммунитетти көтөргөнгө коргонуу системаны күчтөндүрөт экен да. Мындан тышкары мынакей столдун үстүндө бал турат. Бул дагы мындай айтканда дарылоочу каражаттардын бири да. Дары десеңиз да болот. Элдик дары да бул өзү. Быштап турат. Мында дагы сүттө кальцийлер бар. Кальций дагы витамин D, кальций булар иммунитетти көтөргөнгө жардам берет. Сөзсүз ошолор көтөрөт да. Коргонуу системага өзүнчө бир салым кошот деп айтышат го гречканы. Бардык эле дан азыктары сыяктуу гречка деле ошондой эле таасир берет. Гречканы көп айткан себебибиз жанагы иммунитети түшүп кеткендердин ичинде диабеттиктер бар да, кант диабети менен ооругандар. Аларга ушу кандай неме жасаса дагы гречка менен болгону жакшы да.